Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин архивиндеги кагазда Рыскелди Момбеков 1997 жылы сырттан окууга тапшырган студенттердин арасында жок экени жана ошондой эле 2003 жылы бүтүрүүчүлөрдүн арасында да катталбагандыгы тастыкталган. Окуу жайдын жамааты бул маселе буга чейин да көтөрүлгөнүн, алар дайыма Момбеков биздин студент болгон эмес деген маалымат менен төгүндөп келет. Рыскелди Чыныбекович Момбеков 1968 жылдын 13 октябрда төрөлгөн улуттук университетке тапшырган эмес, диплом да берилген эмес депчи. 97 жылы сырттан окуу бөлүмүнө кабыл алынган эмес жана 2003 жылы юриспруденция адистиги боюнча аяктаган студенттердин арасында Момбеков Рыскелди Чыныбекович катталган эмес. Демек 2003 жылы университетте ВГ 0419 номерлүү диплом берилген эмес Момбековдун атына. Рыскелди Момбеков юриспруденция багыты боюнча жасалма диплом алып, аны менен Тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясынын эл аралык байланыштар багыты боюнча да тапшырганы айтылат. Биринчи диплом болмоюнча экинчи диплом алуу үчүн магистрдик окууга тапшырууга мыйзам жол бербейт. Буга байланыштуу дипломатиялык академиянын окумуштуулар кеңеши мамлекеттик аттестациялык комиссиянын эл аралык мамилелер боюнча адис квалификациясын ыйгаруу тууралуу чечимин жараксыз деп таап, Момбековдун дипломун жокко чыгарган. Туура эмес жол менен билим алган, диплом алган адамдардын саясатта тургандыгы бул мамлекетте баягы билимдин, илимдин кадыр баркын төмөндөтөт да. Анан эми Момбековго келсек, баягы көркөмдөп сүйлөгөн жери болбосо реалдуу маселени чечкен жок. Номер 04-11-9 сериясындагы диплом жасалма экендиги аныкталгандан кийин бул окуя социалдык тармактарда да кызуу талкууланып, жарандар түрдүү пикирлерин калтырган. Айрымдары анын көп сүйлөгөн жоосунсуз жоруктарын эстесе, кээ бири чоң кызматтарда туруп элге үлгү көрсөтүүнүн ордуна алдап жүргөнүн айтып сынга алышкан. Биздин азыркы коомдун мыйзам жагынан да, моралдык жагынан да деңгээли өтө төмөндөп кеткен. Себеби бул маселе болбош керек. Бул жерде суроо болбош керек. Жасалма диплом бул мыйзам жагынан кылмыш. Анын эмгек жолунда 2003 жылы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин юридика факультетин бүтүргөн. 2014 жылы Тышкы иштер министрлигинин Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиясынын эл аралык мамилелер факультетин аяктаганы жазылып жүрөт. Ушул жалган документ менен 2010 жылы мамлекеттик маданият агенттигинин директорунан милдетин аткаруучу, убактылуу өкмөткө маданият министринин милдетин аткаруучу, 2011-2012 жылдары мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы, 2012 жылы Учкун ачык акционердик коомунун башкы директору жана ошондой эле 2015 жылы Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты болуп шайланган. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалатоо 24.